Балыкчы шаарында таштанды эргечүү комплекс курулуп 30 декабрь күнү ачылыш азем өткөрүлдү. Ага облус, шаар, район башчылары, жергиликтүү тургундар катышты. Долбоорду Кумтөр Голд компаниясы каржылап, жалпы наркы 5 миллион 400 миң сомду түздү. Ошондой эле жергиликтүү бюджеттин эсебинен 400 миң сом бөлүнүп, комплекстин аңгары жасалды. Бул таштанды эргечүү комплекс Россия Федерациясынан сатып алынды. Ал 2020 жылдын май айында алынып келинген. Балыкчы шаарыбызга баарыбыз ушу меценат, патриот, ага инилер болуп баарыбыз биргеликте салым кыла турган болсок, көптөгөн ийгиликтерге жетебиз. Мынакей бүгүнкү биринчи кадам ушу өнүгүү жолуна чыктык десек болот. Кудайым буюрса, ушундай темп менен кете турган болсок, сөзсүз түрдө өнүгүү болот. Шеф-монтаж өткөрүүчү заводдун адистери өзүлөрү келип жасап беришмек. Пандемияга байланыштуу келе алышпай куруу иштери токтоп турган. Бирок ага карабай ноябрь айында ишкана кызматчылары өз күч аракети менен комплекстин жабдыктарын онлайн видео байланыш аркылуу орнотушту. Алгач комплексти курууну Балыкчы шаардык көктөндүрүү жана санитардык тазалык мекемесинин башчысы Марат Тажиев демилгелеп чыккан. Аталган мини завод жылына 20 тонна таштанды эригүү кубаттуулугуна ээ. Долбоордун алкагында 7 жаңы жумуш орду түзүлөт. Башкы максат шаардын облустун экологиялык коопсуздугун алдын алуу, тазалыгын камсыздоо болуп саналат. Бүгүнкү күнү толук кандуу бүткөрүлүп, ишке киргизилип отурат. Таштанды эргечүү комплекс шаар сыртындагы таштанды полигонунда салынды. Алдыда таштандыларды кайра иштетүүчү кичи завод куруу максатында коюлууда. Таштанды сорттоочу бул комплексти алып бердик 5 миллион 400 миңге. Бул комплексти биз Россия Федерациясынан атайын сатып алып жакшы келип орнотуп бердик. Биз айта кетсек, бул комплекс экологиялык дагы жана экономикалык дагы бир багыты бар. Себептен жумушчу орун түзүлүп атат, долбоор туруктуу болот, налог түшүп турат, салык түшөт. Эң негизгиси бул шаардын тазалыгынан, тегелек четтеги айылдардын дагы таштандысын тазалоого мүмкүнчүлүк болот. Анын наркы 16 миллион сом болоору болжолдонуп жатат. Сонунда айтарыбыз, комплекс ийгиликтүү иш жүргүзүп, жаратылышыбыздын таза сакталышына туруктуу кызмат кыла берсин демекчибиз. Марат Молдогазиевич демилгелеп, ушу Кумтөр менен биргеликте иштешип, Кумтөр өзү каржылап берди. Өнөктөшүбүз орус тарап жактан онлайн түрүндө сүйлөшүп, ушул комплексти тургузушту. Бул орустар келип, негизи өзүлөрү тургузуп беришмек. Бирок ковид оорусуна байланыштуу онлайн түрүндө сүйлөшүп, биздин мекендештерибиз ушу тазалыктын жетекчиси Марат Молдогазиевич онлайн түрүндө өзүн ишке киргизди.